жорго салган аттар өзгөчө бааланат. Себеп дегенде ар бир эле ат жандыгы бул жоргого түшө бербейт эмеспи? Ал эми кандай аттарды жоргого салууга толук мүмкүн жана анын кандай сырлары бар? Бүгүн азыркынын азаматтары автордук көрсөтүүсү менен биргеликте жооздойбуз. Кызматыңызда болсо мен Айгерим Токтоналиева болом. Дүйнөнү дүңгүрөткөн көчмөндөр оюндарынын жандануусу менен бирге эле өлкөнүн улуттук оюндары болгон кыз куумай, улак тартыш, ат жарыш өңдүү ар кыл оюндар да көпчүлүктүн кызыгуусун арттырууда. Мындан улам бул тармакка кайрылып, дал ушул улуттук оюндарга арнап ат жандыгын баккандар да жыл санап өсүп барат. Алардын бири саяпкер Сыймык Каламанов, кереметтүү Ысык көл жергесинин кулуну. Ат үстүндө шамалда ойногон каарманыбыздын бала чагы жылкы баласын асыроо менен өткөн. Бара-бара бул жандыктарды көбөйтүү, жасалма уруктандыруу жолдоруна кызыгып отуруп, атайын чет элден билим алып келген. Эми минтип топтогон тажрыйбасын өлкө кызыкчылыгына арнап, ат фермалардын биринде иштеп келет. Заводдо жалпысынан таза кантуу асыл тукум жылкылардан 50 баш кармалып, өлкө желегин желбиретүү менен байгелүү орундарга ээ болот деген терең ишенимде багылууда. Биздин өлкөбүздө мисалы үчүн бул биздин түр жорго салыш өзү эки жерде чабылат, ошо Кыргызстанда, Казакстанда, биздин аралыкка. Негизи Америкада башка жерде деле чабылат буларчы. Бирок алардыкы кыска аралыкта, биздин аралыкка чапкан окшош түрү, ушу эмелери окшош, правилалары окшош. Бул Казакстан менен ошо Кыргызстанда, биздин Кыргызстандан ушул жорго жаатында ошо жорго көп утуп Казакстандан барып байгелердин баарын утуп атат, Кыргызстандын жереги желбиретип. Анан биз дагы ошондон кем калбай, ошо Казакстанга да сатып атабыз жылкыларыбызды, Кыргызстан боюнча да таратып атабыз. Ошо бизден көп келип алып кетип атышат. Ошол көп ийгиликтерге жетишип аткан үчүн ошол жагына ушуну ачалы деп, элге жайылталы деп максат менен ачтык да. Сыңар тояктуу жаныбарлар уруусуна кирген жылкы баласынын баары эле жорго салууга же ат чабышка жарай бербейт. Жорго салышта чаап бараткан ат бир жагынан экинчи жагына оодарылып, эки тояктын эле дүртү угулуп тураарын буга чейин саяпкерлер айтып келишкен. Жорголор адатта эки тоягын бирдей таштап, бирдей чабып, мындайча айтканда аттын тояктары жупталып, бирдей көтөрүлүп, бирдей жерге шилтелип чабылат эмеспи? Сыймык Каламанов эмгектенген бул заводдогу жылкылардын дээрлик бардыгы дал ошондой жорголор. Жорго өзү ошо оң капталын баягы көтөрүп барып жерге койгондо, кийинки сол капталын көтөрүш керек да, ошонусу менен коозураак көрүнөт ошо жоргонун чуркаганы. Эми бул көрдүңөр өзүңөр эле, багуу шарты дагы аябай кымбат булардыкы. Көп нерселерди кылып берип атабыз. Анан баалары ошо көп эле элдин баары эле билет, ошо кымбат булардын баасы. Бери дегенде эле эң арзаны ошо $3000 өйдө карай кетет. $3000 өйдө карай, ошо тың кыйын жорголуу болом дегендер болсо $3000 өйдө карай. Кыргызстан боюнча ошо сатылгандар бар ар кандай. Жорголордон ошо баасы $50,000 чейинки жорголор бар да. Казакстандан, Кыргызстанда дайындалып жүрдү, бирок ээси казакстандык болчу. Ошо эки жылкы, бир жылкы ошо $90,000 сатылган, ошо Казакстандын ичинде эле кайра элечи. Ошо жорголор арасында ошондой көп да. Анан баалап келгендер бар, баягы башка, мисалы үчүн аябай кыйын жорголорду, утуп турган жорголорду, же болбосо мына көчмөндөр оюндары болду эле, биринчи оюндар. Ошо көчмөндөр оюндары боло турган аз калганда, бир жарым ай калганда, ошо казак элинен келип, казактын президенттин атынан келип атабыз, силердин жоргоңорду сатып кетелик деп эле дедик элек деп келгендер болду. Анан жакшы акча беришти. Анан ошо намыс деп өзүбүздүн жорго салыштан өзүбүз утушубуз керек Кыргызстан деп намыс деп ошо сатпай койгон күндөр да болгон да. Бирок аябай көп акча сунушташты да ал убактачы. Жорголордун байгеге ээ болуусуна бир гана жылкынын күлүктүгү себепкер болбостон, аны чаптырган чабандестердин да тажрыйбалуу болгону чоң мааниге ээ. Мындан улам Сыймык Каламанов чабандестерди да үйрөтүп, жорго салыштын ар кыл ыкмалары менен бөлүшүп келет. Адатта жоргого таптакыр салына элек жылкылар бир жылдап тапталса, мурун кийин жорго салып жүргөндөрү 3-4 айда эле ийинине келе түшөт. Бизде 4 бала бар. 4 бала ошо баары тың ошо кенеде эгесинен баштап жоргодо жүргөн балдар. Же болбосо ошо кимде ким ошо балдарын үйрөнсүн деп бизге алып келип берет. Ошол балдарды кичинекей кезден баштап жоошураак аттарга отургузуп, баягы тыңыраак же болбосо
жоргосунан жаспаган аттарга отургузуп көндүрүп үйрөтүп анан ошентип эле үйрөнөт балдар. Эми көп ар кандай чапчу балдар 50 килограммга чейинки болгону жакшы болот да негизичи. Жылкы заводдо жалпысынан 4 чагындас бар. Алардын бири Бекжан Керимкулов. 16 жаштан бери спорттун бул түрү менен алектенип келет. Айтымында аттын кулук мүнөзүн, жүрүш турушун аңдап билүү кажет. Ал тургай алардын салмагы да текшерилип, жылкы баласы менен кошо өздөрү да салмак кууган учурлары да көп кездешет. Жоргого түшкөнүм 4 жылга кетти. Жоргого кызыктап иштеп баштагандан бери, чаап баштагандан бери. Нече жашыңан баштап? 16 жашыман бери эмет баштадым, жакшы чабып дегенде. Ага чейин шаарда окуп жүрүп кызыгып жүрчүмүн да өзүм. Негизинен кандай ырахат аласыңбы ушу жорго чаап? Жоргого кызыгып чабып жүрүп чоң деген байгелер эметтик, жакшы болду. Эң эле атактуу эметкен көчмөндөр оюндарында 2-чи орун алып калдык. Бул багат менен өзүм чаап алганбыз. 3 жашынан бери чаап келатам бул атта. 3 жашында көчмөндөрдө 2-чи болуп андан утулган эмесмин. Чапканда кандай сырлар бар? Жоргону сезиш керек, жаңыл тийбеш керек, катуу кетип. Ат менен чогуу эле сезип кете берип, жаңыл ар жактан кармап коюп, шаштырбай, күчүн сынап, эметип, күч менен эле кетиш керек. Кучакташкан аябай жакшы көрөт. Жуунтуп турасыңарды, Жайында сууп турчубуз, азыр күн сууктап калды. Жайында түшүп. Убакытта турасыңар эми. Күн сайынбы же кандай? Күндө эртең менен келип тамактарын берип коюп, тазалап эметип коебуз, дайындап коебуз. Анан ат минип суутуп келгенден кийин терин жыйнагандан кийин келип кайра тазалайбыз да. Бут суттарын жууп бүттүмөт. Күн сайын тазалап турат экенсиңер да, Эттирөөк болсо бир аз этин эметип, алып, көбүрөөк работа берип, эт жетпегендерге кайра эттендирип, бир аз эметебиз. Ар бир аттын өзүнүн немеси болот, табы болот, суутуна келтирип. Кадимки спортчу балдарды Питаниясы менен бүтөмөт турабыз. салмак коюп экенсиңер да? Салмагын эметип. Дал ушундай өлкө атын алыскы аймактарга таанытып келген жылкылар бул жайда быйылкы жылдан тарта жасалма уруктандыруу жолу менен көбөйтүлүүдө. Бул үчүн атайын аппараттар сатылып алынып, лаборатория түзүлгөн. Азыркы кезде жылкынын 200дөн ашык породасы белгилүү болсо, бул фермада анын 3 түрү багылып өстүрүлөт. Жалпылап караганда жылкылардын дене түзүлүшү бирдей, бирок бири-биринен дене мүчөлөрүнүн пропорциялары менен айырмаланып турат. Аргымактар өз ичинен чуркоого ылайыкташкан тукумдарга, ошондой эле түгү узунураак келген суук климатка ылайыкташкан түрлөрүнө жана дене түзүлүшү кубаттуу болгон оор жумуштарга туура келүүчү тармактарга бөлүнөт. Негизи бул ушул комната өзү бээлерге ылайыкталган лаборатория. Ушу бээни ушул жерге киргизип алып, баягы могу жерге тургузуп алып, анан кол менен уруктандырабыз. Бул болсо УЗИ ушу бээнин ушу маткасын тартат. Тартып ошо исследование кылчу аппаратта болчу. Анан ушу менен изилдеп алып, баягы убактысы келгенде ошо урукту коюп, анан бээни козутабыз да ушу. Наполнен жерде. Ушу жерге раскол деп коет муну орусча. Бул жерге бээ турат. Биягына болсо кулуну кирет. Бээ баягы кулунун издеп чатак салбай тыныштырыш үчүн ушундай жасалган да өзүчү. Бул болсо ары мынтип ары кетет, ары карай тартып кетет. Баягы бээни алып кирип келатканда мешать этпеш үчүн. Анан кулунду тургузуп, бээни тургузуп алып, анан баягы исследование кылып, ушу тукумду ушинтип алганга аракет кылып атабыз азыр. Белгилүү жасалма уруктандыруу жолу сиздерде кайсы маалдан баштап жүрүп баштайт? Талап боюнча. Кайсы маалда кайра тууп болушу шарт? Ушу жасалма жолу баягы бээлер тууп баштагандан баштап эле ушу баштайбыз. Февраль айында ушу бээлерибиз тууй баштайт. Туугандан кийин бир жумадан кийин ушу УЗИ менен текшерип, баягы фолликулдун бышканын байкап, анан ошондо гана ушу урукту коюп бээни.
ушул февраль айынан майдын аягына чейин ушул иш башталат да. Ошону туут кайра кийин 11 айдан кийин баягы бээ боозган күндөн баштап 11 айдан кийин туулат да. Кайсы мамлекеттердин пародасы? Жоргого биздин аралыкка ушу француз таскак, американский стандарт бредни деп коет. Ушул порода анан орус таскак породасы ушу жакшы өзүн жакшы көргөз алды да ушуларчы. Анан ушул породалардан алып келип ушул бизде 3 порода бар ушул. А булар жогоруда сиздер көргөн лабораторияда жасалма жол менен уруктандырылган бооз бээлер. Бардыгы буга чейин жорго салышка катышып жүргөн жылкылар. Мындан улам аларды жасалма уруктандыруудан мурун организмин тыныктырып, тазалоо процесси жүрөт. Андан кийин гана уруктандыруу этабы башталат. Жаш бээлерди ошондой кылабыз. Ал жаш бээлер мисалы үчүн тиякта даярдоодо, чабышка даярдоодо жүргөндө ошо ар кандай витаминдер коюлат, чуркап баягы денеси тартылат, анан ошо эки сразу эле эмеге тиги бээ болуп кеткенге даяр болбойт да. Анан жаш бээни ошо эртерээк кое берип, баягы жарым жыл болобу же болбосо бир 10 айдай болобу ушу бош кенен жерде жүрүш керек да өзү. Анан ошого даярдалат, денеси тазаланып, анан даяр болуп калат да. Анан жаш бээлер көбүнчө ошондой кылабыз. Ата мурун кийин тууп жүргөн бээлер болсо ушу көнүп калышат, алар тууп эле жакшы эле. Канча жыл ушул жорго салдырып, андан кийин бул жакка алып келип? Бээлерди эми көбү жылкы завод шартында бээ ургачу малды 3 жашка чейин аракет кылабыз чапканга. Ушу 3 жашка чейин чабыштарга чуркашат. Анан 3 жаштан кийин баягы ийгиликтер жакшы болсо анан ушу тукум ала баштайбыз уже. Тукум алганга кое беребиз да. Ийгилигине жараша. Негизи текшерүү деп коет да. Жөн. Булар суу көтөргүч жорголордун кулундары, бардыгы табигый жол менен алынган. Саяпкер бул кулундарды багып жетилтүү менен биргеле 1,5 жашынан тарта жорго салышка кошуп баштайт. Булар быйылкы кулундар экен да? Быйыл ушу февраль айынан баштап ушу май айына чейинки туулгандар. Азыр булар 5 айдан 7 айга чейинкилер да. Баары тең жорго ушу жана мен айтып аткан 3 породадан. Буюрса ата энеси жакшы чуркаган буларды да, буюрса жакында булар дагы эми чемпиондор. Булар демек жасалма жол менен алынган кулундар да эмеспи? Булар алар эмес. Булардан кийинкилери туулчулар ошолор да. Булар алар эмес. Булар кол жол менен естественный менен жол менен. Канча убакыттан кийин эми таптай баштайсыздар? Ушул эле кулундар эми ушу 2 жыл ушул убакта минилип баягы жоргосуна туруп үйрөнө башташат. 1,5 жашынан башталат. Булардын баягы тишине карата жашында аныктайт деп коет эмеспи? Кандай болуп аныкталат эми? Эми тишине негизи буларды аябай көп изилдөө жүрүп баягы ай сайын өзгөрөт экен булардын тиши. Ошо окуп баягы судьялыкка окуганбыз. Ошо судьялыкка окуган кезде ошол жерден айтты да, ай сайын өзгөрөт экен тиши. Анан негизи баягы ат чабыштарда колдонуп жүрөбүз. Эми ат чабыш күнү 2 жаштыгын жана 3 жаштыгын билиш үчүн эле ошо карайбыз да. 2 жашында баягы тиши молочный тиш деп коет го. Сүт тиш. Ошо сүт тиш боюнча турат да. 3 жашында могу маңдайкы 2 тиши түшүп уже нормаль тиш өсүп калат да ужечи. Ошентип байкайт. Анан тай кезинде деле ошо молочный тиши менен ошо 2 жашына чейин алмаштырбай ошо көтөрүп жүрөт да. Анан жаштары боюнча биринчи кулун, андан жабак деп коебуз монтип бөлүнгөн. Анан тай болот 1 жашта. Анан 2 жашында кунан. Анан 3 жашында бышты болот. Быштыдан кийин уже ары келсе асый болуп кетет да. 1 асый, 2 асый, 3 асый болуп санап ошентип кетет. Саналып тургузча. Анан ат чабышта болсо колдонсо 1 жаш, 2 жаш, 3 жаш деп эле. Ал эми бул сарайдын ичи толо спортчаттар. Акырда байланган ар бир жоргонун тарых таржымалы, жетишилген ийгиликтери бар. Ал көбүнесе эл аралык таймаштардагы байгелүү орундар.
Он один, видишь, номер один. Кадимки спортчулар салмак кууп тамактангандай эле бул жылкылардын да тамактануусу өзгөчө мааниге ээ. Ар биринин салмагына, ден соолугуна карата ар кыл өлчөмдөгү жем, суу жана чөп берилет. Тамактануусу эми биринчи ушу чөп салабыз, бул Кыргызстанда ушу беде берет көп эле. Көк беде, ушу таза беде болуш керек. Ушу тазасынан ушу тандап алып, анан ушу өзүнүн порциялары бар, өзүнүн ченемдүү. Ошолорго салабыз. Мына азыр уже сала берсек болот. Мына монтип эле жерге жылкыга негизи жерге эле берилет да. Жерге эле таштап коебуз. Жерден өзү жей берет. Ирмеп ошо жерден алып жейт да, негизи жылкы дегенчи. Ошондой эле туура да негизи. Ат жабдыктар ушу көбүнчө бизде колдонула турган баягы эле жөнөкөй эле октолор. Бул ушу мондай октолор болот. Кыргызстанда эле баягы бизде эле тигилет булар. Ушул жерден сатып алабыз. Ушуларды колдонобуз, бышыгырагын алганга аракет кылабыз. Анан жүгөндөр, булар деле ушу Кыргызстандан тигилгендер, биздикилер эле. Биздин эле жерде тигилгендерден алып, ушу спортивный жүгөн деп коет муну. Атка ылайыктагы эле да, баары жазылган. Мына кылыстар, бул кылыс деп коет баягы орусча. Муну менен баягы атты чаап бир камчынын ордуна колдонулат да. Ошондой анан мондай муфта деп коет, мындайлар, ушундайлар колдонулат. Булар баягы аттын шагын бутун ары создуруш үчүн да, бул жаралган мурдуна мындай тосуп коюп, анан баягы ат чуркаганда бутун карап чуркайт да. Анан ушундан ар жагынан көрөм деп бутун чойгонго аракет кылат. Анан мондай защитниктер бар. Бул бутун коргош үчүн баягы тарамышына, астыңкы бутуна тарамышына кийилет. Кээ бир аттар бар, ошо арткы буту менен астыңкы бутун аябай катуу уруп алып, анан травма алышы мүмкүн, жаракат алып калат. Ошо жаракат албаш үчүн ушундай эле колдонот. Бул пластмассадан жасалат, тиги чет өлкөлөрдөн келген. Мондай ээрлер бар, анан ушул могул ээрлер тренировочный ээр деп коет, тренировкага колдонулат да булчу. Удобный, киши отурганга дагы, атка дагы удобный. Белин баспайт аттын. Бул ушу Кыргызстанда эле жасалат, буларды эле ушул жактан сатып алабыз. Анан могул ээр бар. Муну жеңилдетилген баягы ат чабышка бир күнгө колдонгонго, ат чабыш күнү чабылат. Мындай ээр. 4 туягы төп келген жорголорду багууда. Алар кармалуучу ат сарайдын кышкысын жылуу, жайкысын салкын болуусуда чоң роль ойнойт дейт саяпкер. Мындан улам көбүнесе жорголорду өз-өзүнчө жалгыздан кармоо жана ошондой эле шарт түзүү да сунушталат. Жайкы ат сарайлар бул жайында турат да. Бул ушул жерге жайында турат. Аттар бул жерге орусча айтканда ливада деп коет. Корук да, аттарга коруп ушундай астын жумшак кылып тренировкада турган аттар ушул жерге чыгып, сейилдеп, күндүн нуруна витаминдерин алып дегендей витаминден. Анан ар жакта бээлер турчу сарай бар. Ат сарайы ошо бээлер турат ал жакта. Анан үстүдө тренировка кылган сарай өзүнчө, ал булардан алысыраак жерде турат да. Кышкысын азыр ачык, асман ачык өйдө жерде турат азыр. Кышкысын күндүзгүсүн чыгарганда аркы үстү жабык ливадага чыгарабыз. Ошол жерге үстү жабык кургак болот да астычы. Анан кечинде болсо комнаталарына кирет, өзүнүн ар бир комнатасы бар. Бул бээлердики дагы, чуркап жүргөндөрдүкү дагы. Ар бир комнатасына кирип, анан ошол жерден тамактандырылат да негизи. Кугуктун өзү бар экен да? Ооба да. Могу да ана чиштейт. Бул жашта булар. Бул 2 жашта азыр булар. Мына ушу жазында 3 жаш болот. 3 жаш болот. Бул быйыл немеде Кыргызстанда 3 ат жабышка катышты. 3 кунанын жоргого. Үчөндө тең биринчи келген да. Анан азыр эс алууга чыгарып салдык, эмки жылкыга дайындайлы деп. Бул болсо деле 2-3 орундарда ээлеп жүрөт. Ал жайда жапысынан 50 баш жылкы кармалса, аны бар болгону 4 гана мырза тейлеп коет экен. Аларга бир гана айлык акысы карабастан ошол эле жатаканасы жана ошондой эле бекер тамактануусу дагы алып турган мындай эс алуучу жайы, балык оолоочу бөлмөсү дагы бар экен.